Саламатсыздарбы, ушул видео кайрылуумду кунт коюп угуп койсоңуздар, өзгөчө мына ушул комментарий калтырып, бирок менден жооп ала албай жаткандар. Чындыгында бүгүн физикалык дагы ар бир комментарийди окуп жана аларга жеткиликтүү жооп берүү мүмкүн эмес болуп турган мезгили, себеп дегенде эртеден кечке биз ошол алыскы Түркия мамлекети жана Россиядагы биздин мекендештер менен байланышып, дүң баасында дары дармектерди издеп сатып алып аткан учурубуз. Менин кайрымдуулук ишим боюнча бир аз кичине маалымат бере кетсем, биз бул жердеги Бишкектеги дары дармектерди сиздердин элдердин акчасына чогултулган каражатка сатып алган жерибиз жок. Себеби биз өзүнүн дүң баасын таап алып жатабыз. Бүгүнкү күндө менин атыма жана ошондой кылып аткан иштериме каралоо иретинде ар кандай фейк аккаунттарды ачып алып, жаман маалыматтарды жазып, элди үгүттүп аткан инсандарга мен эмне демекчимин? Эч бир жакындарыңыздар оорубасын, ушул дары дармектерге муктаж болбоңуздар. Мен билем муну ким кылып жатат. Мен ушул фармацевтика жаатында канча миңдеген лицензиясы бар ошол аптекаларга балким мындай конкурент болуп жатканым болушу дагы мүмкүн. Кандай десем, өз баасын дары дармектерде ачык айтып, мисал үчүн биз 5 күн мурун ошол эле Москвадан алган ЦПФМ дарыларына 745 миң рубльды үнөмдөп алдык. Эгерде биз Бишкекте элдин чогулган акчасына ала турган болсок, ал 1 миллион сом болмок. 1 миллион сомго 3 миң ампула ЦПФМ алмакпыз. Ал эми Россиядагы мына ушул сонун биздин мекендештер, элим жеринде күйгөн жаштар, ушул Нуркоз Кубаттын Сбербанкына түшүп, мен баракчаман көрүп, ынтымакта чогулган акчага Нуркоз өзү ошол дүң баасында 85 рубльдан дарыларды алып, 255 миңге 3 миң ампуланы жөнөткөн. Жөнөткөн дагы бул оңой эмес. Жолуна дагы 280-300 евроан тегерегинде кетет. Ал акчаларды биз эл сомго чогулган акчадан албай эле өз каражатыбыздан төлөп жаткан мезгилибиз. Бүгүнкү күндө 5 миллионго эгерде биз кайрымдуулук баягы чогулган бир сумманы топтоп алып, ошол эле акчага кайрымдуулук кылбастан, биз бүгүнкү күндө кайрымдуулук жасаган ишибиздин отчетунда 15 миллиондогон чыгымды чапчый турган отчет чыгып жатат. Демек биз үнөмдөп алдык. Элдин берген бир сомун 3 сом, 5 сом кылып кайрымдуулук жасагандай кылып чоңойтуп көбөйтүп берип аткан учурубуз. Бир эле дары дармекти аптекага барып сатып албастан, биз анын дүң баасында алып, бир дарынын акчасын 5 дарыга жеткирип жаткан учурубуз. Ошондуктан кайрылуум, эгерде сиз кайрымдуулук менен бүгүнкү күндө иш алып барып жаткан болсоңуз, анда бааларына дагы көңүл бөлүп коюңуздар. Сиз костюмдарды 1200-1600 алган дагы биздин ушул кайрымдуулук жаатындагы инсандарыбыз бар. Эми бирөөнүн акчасын баягы кайрымдуулукка коротуп, алардын атынан алып баруу бул оңой нерсе, бирок арзанын таап, сапаттуусун таап, ошол пайдалуурагы көбүрөөк, баягы пайда көбүрөөк болсун деген инсандар аз болуп атат. Ошондуктан ар бириңизде чын жүрөк менен жасаган ыктыярчылыгыңыздарга мен ийгилик каалаймын, ак жол каалаймын. Баардыгыбыздын максатыбыз ошол элге жардам берүү, бири бирибизге пайдалуу гана инсан болуу. Ак үйгө кирип болгон сөздү ачык айтканыбыз менен биз бүгүнкү күндө дагы ал жак менен иш алып барып, улам өзүбүздүн айткан сөзүбүз жолдо калбасын, ошол ак үйдүн 7-кабатындагы отурган жерибизде калбасын деп уламдан улам запрос жөнөтүп, эмне болду биздин дары дармек боюнча, качан Кыргызстанга гум помощ келет, гум помощка келген донорлор кайсыл жакта деп бүгүн баардык отчетун ковид боюнча алдык. Жакынкы арада ошол коомдук биринчи каналдарда жана ошондой эле инстаграм соцсеттердин баардыгында бул маалымат отчету менен тарайт экен. Биз көрдүк, биз азыр аны сөз менен сиздерге жеткирип бере албайбыз. Канчасы бир каражаты медикаменттер менен, канчасы экономикага, канчасы дагы берилет экенин көрдүк. Айтарым, эрте жыйынтык чыгарбаңыздар, өзүңүздөрдү аяп, ден соолугуңуздарды аяңыздар. Бүгүнкү күндө ушул дары дармек боюнча мен бир гана фармацевтикада иштеген инсандардын куйругун баспастан, мен ошол доктурлардын, ушул фармацевтика бизнеси бар доктурлардын да куйругун басып алдым. Тилекке каршы бул доктурлар бар дарыларын жок деп эле складтарын ачкычка бекитип, элге бекер дары дармек бербей жаткандары бар. Ошолорду биз контролго алып,
ошолордун ачык жүзүн анык биздин душмандарды көрсөтүш үчүн баардыгыңыздарга суранарым, видеого тартыңыздар, сүрөткө тартыңыздар. Кайсы доктур бекер дары дармекти биз бергенде бербей жатат? Кайсыл ошол доктурдун кандай фармацевтика жаатында бизнеси бар? Себеп дегенде биз дары дармектерди бүгүн келген эле ыктыярчыларга, келген эле адамдарга бербестен, биз ошол аймактарда, райондордо канча дары дармек бүгүнкү күндө складта бар жана ошондой эле канча кычкылтек бар, канча ИВЛ аппараттары бар экенин бизге мынакей список менен берилди. Биз ушуларды деген сиздер менен, эл менен биргеликте текшеребиз. Биз эч кандай биздин ажообузга кирип, ал тарапка өтүп кеткен жерибиз жок. Биз ал жактан дагы ушундай стресс менен, ушундай бир башкача бир мындай толкундануу, коркунуч сезимдери менен кирип, бул жака келип, бул жерден сиздерден дагы жаман сөздөрдү угуп, орто жолдо эки жактан тең жанчылып аткан мезгилибиз, ошондуктан келиңиздер, баардыгыбыз бири бирибизге жардам берелик. Бул жерде сиздер көргөндөй 21-июлга карата чыгарылган отчеттор Баткен районунда дейт, Баткен облусу боюнча 117044 жаран бар экен, аларга 11 ИВЛ аппараты жана кислород концентратору 51 дана экен. Могу даналардын баардыгы чынбы, чындыкка жататпы, же ушунча ИВЛ аппарат менен концентратор жетишпейтпи бүгүнкү күндө? Ошолорго көз жүгүртүп, жетишпей жатса эмне үчүн алар коюлбай жатат, эмне үчүн элдер колдонулбай жатат? Ошолорду анонимдик түрдө болсо дагы, видео фото түрүндө болсо дагы бизге жардам бериңиздерди өтүнөмүн. Бул жерде караңыздар, ошол эле Сыгата району боюнча 7 ИВЛ аппараты, 91 концентратор бар экен. Бул чындыкпы? Бул чынбы, жокпу? Ошон үчүн ыктыярчылар, булар баардыгыңыздар жаным деп, ошо Кыргызстан үчүн жаным деп ооруп аткан инсандарга жардам бергиси келген адамдардын баардыгы бүгүнкү күндө ыктыярчы. Ошондой эле бүгүнкү күндө ковид боюнча баардык мынакей маалыматтар, иштөө боюнча бизге маалым болгон нерселерди сиздерге төппөй чачпай, албетте биз бөлүшөбүз. Сиздердин суранычым эч кандай негативдерди бири бирибизге жазбастан, эч кандай баягы өзүңүздөрдү дагы негатив менен башыңыздарды, көкүрөгүңүздөрдү толтурбастан, болгону гана ооруп аткан инсанга кол сунуп жардам бергенге баардыгыңыздарды чакырамын. Бул күндөр дагы өтөт, баардыгыбыз өзүбүздүн кесибибиз менен эле иштейлик. Мен сиздер үчүн ырдагым келет, мен бактылуу реалити долбоорун алып баргым келет, мен өзүмдүн кыялымды гана аткарган жөн гана пендемин, жөн гана үч кызымдын бактысы үчүн күрөшүп, ошолордун келечегин түзгөн гана энемин. Менден эч бир душманды көрбөңүздөр, ак үйгө кирип алып тиги тараптагы сөздөрдүн баарын сүйлөп атат деп ойлобоңуздар. Баардык жасап жаткан нерсе бул балдарыбыздын келечеги үчүн, бул элибиздин аман эсен калышы үчүн, элибизди сактап калыш үчүн. Баардыгыңыздарга суранам. Бүгүн түндө сонун гумпомош келет экен, менин суранычым четте калган жок. Ошол гумпомоштун баарын алганда дагы дары дармектерди жөн эле ооруканаларга бербестен, жөн эле өздөрүнүн фармацевтикасы бар доктурларга бербестен, алардын анык жүзүн элге көрсөтүп туруп туура таратууга сиздер бизге жардам беришиңиздер керек. Баардыгыңыздардан өтүнөмүн, анонимдик түрдө видео, фото, ачык сөзүңүздү мына ушул видеонун астындагы ватсапка жибериңиз. Сиздердин коопсуздугуңуздарга биз дагы кепилдик беребиз. Биз дагы бүгүнкү күндө мына ушундай шулуундар менен, кымбат баада дары саткан, кымбат баада концентраторлор менен пульсоксиметрлерди сатып аткан инсандар менен күрөшүп жаткан учурубуз. Келиңиздер, баардыгыбыз бири бирибизге жардам берелик, негативге жол жок.